Эчкинин чычаңын билесиңерби? Чычаң деген эмнеси? Куйругу. Куйругу көтөрүлүп жүрөбү, түшүп жүрөбү? Көтөрүлүп жүрөт да. А койдун дүмбасын билесиңер, дайыма түшүп турат да. Анан кой менен эчки подружка болуптур экөө. Дос болуп кетип атса, анан бир арык турган экен. Эчки секирип өтүп кеткен экен, кой дагы секирсе, куйругу көтөрүлүп, көчүгү көрүнүп, анан кайра түшкөн экен. Эчки ичин тырмап алып жатып алып күлөт экен: Сенин көчүгүң көрүнүп калды, сенин көчүгүң көрүнүп калды, сенин көчүгүң секиргенде көтөрүлүп кетип көрүнүп калды», — деп күлөт. Анан кой карап айтыптыр: «Ой, меники го бир ачылып жабылыптыр, сеники постоянно ачык го». Сеники секирсең деле ачык, секирбесең деле ачык экен. Эми ошо күлүп атабыз, урматтуу бир тууганым. Ошол биз жаман көргөн дааватчыники ошол койдун куйругундай эле. Анын бутулган, жарылган жерин көрүп, «үй» деп айтабыз. А бирок биздики жүрөк жарылып кеткен. Анын Кудайга кылган кызматын билесиңерби? Адамдар динге, иманга чакырып атат. Туура, анын үйү кембагалыраак, жакшынакай кийими жок, сеникинде дарт сүйлөй албайт. Пока ошондой азырынча. Бирок 10 жылдан кийин көрөсүз, таптакыр өзгөрүп кетет, урматтуу бир тууганым. Ал бечарараак жерден чыккан бала болушу мүмкүн, сен кыйынырааксың. Сенин бир азыраак, мисалы үчүн, койлоруң көбүрөөк, мисалы үчүн. Бирок кыяматка барганда ошолордун баасын аш катып береби, жокпу? Бай мактанса бир жуттук, эр мактанса бир октук деген сөз бар да. Ошон үчүн дааватчы келгенде, урматтуу бир тууганым, дааватчыны колдоп, коргоп алышыбыз керек.